Мына, жакшы, кудай кааласа, мынабу Кочоң досумдун жайлоосуна келип калдык. Ой, ашым, молодец. Ден соолуктары жакшыбы теги? Балдар чоңоюп атабы? Жакшы жайыңды жеп эле ушул жерде жакшы жай турбайбы бу уже. Мына бизге окшобой неметпей. Жакшы. Ден соолуктар, бала чака тынч турупсуңар. Жакшы. Сүйлөй бер, эш. Чайдан ичкиле, чайдан. Неме тартпайбы? Телефон тартпайбы да? Мамасалы жакшыбы, досум, ден соолуктар, балдар чоңоюп атабы, аяш жүрөбү? Аяш жакшы. Көрдүм жана жолдо келатып. Эй, бейиш турбайбы, эй, бул бейиш да, эй. Мындай жерлер кам. Мындай жерге путевка алып 15 миң сом пул төлөп келесиң. Мына силерде сонун жай, жакшы экен да. Жайлоого баягынтип. Сонун, досум, ушу. Жакшы күндөр болсун эми, ушундай күндөрдөн айырбасын, дос. Биз деле ошо жаштык өтүп, баягынтип саар менен сүйлөсө, ак сүйлө, ак сүйлө деп, бир жактан келсе апаң барбы деп калды. Баягындай экен да, атасы балам деп, анан баласы балам деп эле убактар экен, эй. Ошо менен кызык да. Кызык да деген. Неберелүү болсоң, анан Эй, мына не болбосо, мен бала болбосо эй кыйын. Келиниңди деле ушул кызым деп подход кылып, эй, ушул эме балама алигинде супруга болуп калсын деп али подход кылат экенсиң да, дос. Жакшы. Баягындай заман экен да, атасы балам деп, анан баласы балам деп. Чинткен күндөр. Жакшы күндөр болсун эми ушундай. Досум. Өзүң качан чыктың? Ой, кочу досум, кандай, жакшыбы? Досум, жакшы. Эмнеге келдиң? Досум, ден соолуктар жакшыбы? Турасыңбы, демдүүбү, дос? Балдар чоңоюп атабы? Жайлоону алып атасың. Жайлоо жакшы де, мындай күндөр бир эле келет, досум. Жакшы. Мынабы Койчуман деген досумдун жайлоосуна келдик. Анын жанында мынабы Мамасали деген досум жайлоодо экен. Койчуман досумдун супругасы Кадича деген мына жайын жеген жакшы. Буяк биздин супруга болот. Небереси менен ояк Шайырбек досумдун аяшы. Буяк айтты, мынабы дагы Аяшулумдун баласы. Аты ким эле? Нурдөөлөт деген. Нурдөөлөт деген бала. Мынандай жакшы жайлоого. Бул күндөр ам бир эле келет, жаштык өтүп кетиптир. Жакшы, достор. Ушундай күндөр болсун, дос. Телегейиңер тегиз болуп, ырыскы махабатыңар деңиз болуп, жакшы күндөр болуп, Кудайым колдоп жүрө бергиле. Эми аркадагылар келет да азыр мынабы. Осо, Калча, Абдылдалар келет эми. Ошондо кошо жазсак. Жа, эми булар насибине карап, ошол Алла Таала биринчи тартыл деп буларды.